Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан салам баарыңыздарга. Достор, бүгүн сиздерге Kia Ray автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Бул Стептин баласы деп коем. Караңыздар, Степке окшогон, бирок тыпыйган кичинекей автоунаа. Мындан төрт штук бар, бул жакта дагы үчөө бар. Экөөсү бензин, экөөсү газ бензин, достор. Жылдары болсо 17лер газ бензин, 18, 19-жылкы экөөсү бензин, достор. Бул автоунаабыз бензин азыркы учурда. Так, ачканда эле ичи кенен, электропакет, 2019, ушундай жөнөкөй эле ключтө, монитор жок, достор. Подогревтери бар, иштейт подогревтер эки режимде. Мотор коробкага сөз жок. 105 000 оригинал пробегте, видеорегистратор бар. Ичи кенен автоунаа, достор. Мынакей, автоунаабыз Кореядагы баасы 4200 доллар плюс биздин кызмат акы. Мынакей, эң өзгөчө жери ушул жер, достор. Ачканда ортодо стойка жок, ушундай кенен болуп калат. А газдар болсо 3800 доллар плюс биздин кызмат акы. Ачык салабыз, өчүрөбүз. Так, ушундай, достор. Эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар. Бул автоунаабыз газ бензин, экөөсү газ бензин, 2017-жылкы, бесключевой доступ бар, старт стоп, монитор. Экөөсү болсо бензин, газ эмес, бензин эле. Алар болсо 2018, 19-жылкылар, старт стоп жок, жөнөкөй эле ключтө, монитор дагы жок. Мында бесключевой доступ, повторитель аппаратура бар, электропакет, 2017. Так, бул жагы кичине тыртылган сыяктуу жери бар, бирок ичи шоколадный, ушундай боз болгон салон, достор. Бул автоунаабыз 243 000 оригинал пробегте, мотор коробкага сөз жок, задний камера бар, старт стоп, подогревтери бар, достор, эки режимде иштейт. Круиз контролу жок, бирок мультимедианы башкаруу, мультируль бар. Машинабыз ушундай болгон абалда. Акчаларын айтсак, газ бензиндер, достор, акчасы, Кореядагы акчасы 3800 доллар плюс биздин кызмат акы. Так, ачылбай калды, мына башка жакта ачып алып турубуз. Мынакей, бул жак газ, бул жак болсо бензин. А бензиндер болсо Кореядагы акчасы 4200 доллар плюс биздин кызмат акы. Мынакей, сонун болуп иштеп турат, булалган эмес. Эгер кызыккандар болсо, тез арада байланышка чыгыңыздар. Муну бир полировка кылып, химчистка кылып коюш керек, ушундай краска көчкөн жерлери бар бул автоунаабызда. Экинчи газ автоунаабызда мындай жерлери жок, астында эле бир аз мындай кирип калган жери бар. Ошол, достор, эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар.